Алейкум ассалам. Ушул тууган бизге суроо берген экен: төрт балам бар, сразу балдар менен барган жакшыбы же аялым менен келип иштеп, андан кийин балдарды алып кетсе болобу, грин карта бар дейт. Тууган, мындай да, эгер ал абдан жакшы суроо болду. Негизи эгер главный аппликант ким, эгер главный аппликант сиздин аялыңыз болсо, анда албетте экөөңүздөр келесиңер. Экөөңүздөр келип, бияктан жайгашып, спокойно жайгашып, келинчегиңиз машина айдаганды үйрөнсө, билсе, анда абдан жакшы. Себеби экөөлөп иштейсиңер. Доставкага чыккан күндө деле 3 ай, 4 ай иштесеңер, мисалы, 3 айдын ичинде спокойно 10 000 доллар чогултуп койсо болот. 1000 доллардан жумасына эсептегенде деле 4000 доллар болуп атабы? 4000 долларды 3 айда көбөйтсөңөр, 12 000 доллар. 12 000 долларды мен ар жак бери жагын мындай эсептебей эле коеюн, грубо 10 000 доллар. Жөнөкөй эле доставкада келинчегиңиз 10 000 доллар чогултуп, анан 3-4 айдан кийин барып алып келсе болот балдарыңарды. Ал эми 6 ай срок берилет да, ошого айтып атам мен. Ал эми эгер өзүңөр главный аппликант өзүңүз болсоңуз, анда өзүңөр эле келсеңер болот. Өзүңөр келип, шашпай, бияктан баягы бир койка место 405 500 доллар эле турат. Бир койка место алып алып, өзүңөргө жаккан машина алып алыппы, арендагабы, сатып алыппы, в общем, байкайсыңар анан өзүңөрдүн эмеңерге, каражатыңарга жараша. Анан бияктан уже 3 ай, 4 ай иштеп туруп, анан кийин тарттырып алсаңыздар болот. В общем, ошол жагын өзүңөр карайсыздар. Ал эми бул маалымат кимге пайдалуу болсо, лайктан басабыз жана подписка кылганды унутпайбыз. Чикаго шаары, силер менен Мирлан. Көрүшкөнчө.